Саламатсыздарбы! Мен Жакыпова Зухрамын. № 6 Арал орто мектебинин 4-В классынын окуучусумун. Мен карантинде онлайн сабакты өтүп жатамын. Онлайн сабак жакшы, бирок мен мектебимди сагындым, эжекемди, досторумду сагындым. Мектепке барып билим алат элем. Эжекем бизге өзүндөгү бардык билимин төгөт эле. Эжекем менен сыймыктанам. 4 жыл бизди окутуп, таалим тарбия берди. Рахмат, эжеке. Бизге онлайн сабакты ачып берген чоңдорго да рахмат. Мугалим бул чырак жарыткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан. Саламатсызбы, эжеке! Мен № 6 Арал орто мектебинин 4-В класс окуучусу Азимжанов Жигитбек. Менин эжекемдин аты Халмурзаева Минажат. Мага онлайн окуган сабак жакпады, себеби мектепте жакшы окуп, доска чыгып ойноп жүрөт элек. Азыр онлайн сабагында мен жакшы түшүнбөй атам. Мага мектебимди, досторумду, эжекемди абдан сагындым. Мага мектебим жакшы болчу. Саламатсыздарбы, менин сүйүктүү эжекем, классташтарым! Мен Алимжанова Турдонамын. Мага онлайн сабак жакты, бирок өз мектебимди, классташтарымды, эжекемди сагындым. Онлайн сабакта мен баардыгын көрүп жатам, бирок өз мектебимде. Саламатсыздарбы! Мен № 6 Арал орто мектебинин 4-Б класс окуучусу Алимбеков Камчыбек. Саламатсыздарбы, эжеке жана досторум! Мен силерди абдан сагындым. Мага онлайн жана телесабак түшүнүктүү болуп жатат. Сабактарымды аткарып жатам, бирок кызыксыз болуп жатат, себеби мектебиме барууну каалап жатам. Эжекемин жакындан көрүп, сабак алгым келет. Кудайдан коронавирус илдети эрте бүтүп, мектепке билим алууну суранам. Мен Халмурзаева Минажат эжекемди абдан жакшы көрөм. Мен эжекеме ыр айтып берем. Ак сүтүн берген апамдай, тынч алып эч бир жаталбай, окуучум билим алсын деп, кам көрдүң алыс баса албай, баш ийип таазим кыламын. Мугалимим, алтын чынарым, сүйүктүү эже, агайым, силерге алкыш айтамын. Саламатсыздарбы! Мен Жакыпова Зеба, № 6 Арал орто мектебинин 4-В классынын окуучусумун. Мен карантин башталгандан бери онлайн сабакты окуп жатамын. Онлайн сабак жакшы, бирок мен мектебимди сагындым, эжекемди, досторумду сагындым. Мен мектепке барып билим алат элем. Эжекем бизге өзүндөгү баардык билимди берет эле. Мен эжекем менен сыймыктанам. 4-жылы бизди окутуп, билим берди. Рахмат, эжеке. Биз онлайн сабакты ачып берген чоңдорго дагы ыраазычылык билдирем. Эжеке, сиз жөнүндө ыр билем. Ашып келет мектепке, билим берет балдарга, окутуп көптү үйрөткөн, бул мени сыймыктуу Минажат эжеке. Саламатсызбы, эжеке! Мен сизди сагындым, мектепти дагы сагындым. Саламатсызбы, эжеке! Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Мен сизди сагындым, мектепти дагы сагындым. Саламатсызбы, урматтуу улуу, кымбаттуу сулуу, орто бойлуу, терең ойлуу менин эжекейлерим жана досторум. Мен № 6 Арал орто мектебинин 4-В класс окуучусу Таштанбаев Асылбекмин. Мага карантин жакпады. Мектепти сагындым. Саламатсыздарбы? Мен Рузматова Шахло, № 6 Арал орто мектебинин 4-В класстын окуучусумун. Карантин болгону үчүн мектептер жабылып, үйдө онлайн сабак өтүп жатабыз. Онлайн сабак жакшы, бирок мен эжекейимди, мектебимди жана окуучуларды, окуучулар менен ойногондорубузду аябай сагындым. Андай эмесе, мен силерге эжекейим жөнүндө жаттаган ырымды айтып берейин. А тамгасын үйрөткөн Мүнөжат менин эжекем, аста басып сыйпайт, күндө келет мектепке, мээримин төгүп балдарга, окутат бизди эжекем, билимдүү өссүн балдар деп шашып келет мектепке. Саламатсыңыздарбы? Менин атым Озбеков Жумабек. 6-Арал орто мектебинин 4-В класста окуймун. Эжекейлерими Минажат эжекей, Сырганова Мукторовна, Чейиттил эжекей, классташтарым баарын сагындым. Саламатсызбы, эжеке! Мен онлайн сабагын көрүп бүттүм жана мен сизди сагындым. Мен мектепте окугум келип атат, үйдө окугум жакпады. Мектепте музыка эжекеми, орус тили эжекеми, сизди жана классташтарды, кыздарды сагындым. Мектепте күлүп ойногум келип атат. Мектепте сиз мага, классташтарыма билим бересиз. Классташтарым менен күлүп ойногум келип атат. Саламатсыздарбы, эжекелерим, классташтарым! Мен Абдымаликова Жамиламын. Мага онлайн сабагы жакты. Мектебимди, мугалимимди сагындым. Онлайн сабагында жакшы түшүнө албадым. Мугалимим жакшы түшүндүрөт эле. Мектепти сагындым.